Өткөн жүрсөм, бир жигит, жаш эле жигит экен, ЦУМга бардым эле, айтат: «Устаз, баягы сый менен келбесең, ый менен келген деген анык экен, мен ошолордонмун», — дейт. Неге? Өзү үйдөгүлөр оку деп Кара Балтага жөнөткөн дейт. Макул деп келсем, Бишкекте бир досу бар экен, Дордойдо иштейт экен. Жумушуга алып барып эле, майттан жүк ташып иштешпесиңби, жатакана бар деди эле, кызыгып кетип эле, Шоңколдо иштеп калдым дейт. Жүктөрдү түшүрүп берем, жатаканасы бар, чайыны берет, сонун иштеп атып, жүк түшүрүп алып, түшүп кетип, түшүп, колум сынып калды дейт. Сонун колум сынып калды да, досум кечирип кой, буякта бошот, башка бирөө келет деди дейт. Жаман ыйладым дейт да. Мен кереги жокмунбу досум десе, буякка бир ишти келет де, туура түшүнсөң, сен колуң сынып калды го, иштей албайсың го эми. Иштесең макул, берейин, болбосо кет деди дейт. Ошончо ыйлап, анан дуба кылдым, де: «Алла, колумду кайтарып бер, мен медресеге эле барайын», — дедим дейт. Анан Кара Балтада окудум дейт. Аллах Таала сыйың менен келгенде эмне кылың, сый менен болойду. Макул, ар бирөөбүз, машалла, Кабаны көрдүңүздөр, машалла, оң жагыңызда жашыл свет, сол жагыңызда кара таш, кара таш бейиштен түшкөн таш. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: бул бейиштен биринчи түшкөндө сүттөй аппак эле. Мушриктер, кафырлар, динсиздер кармала берип, капкара кылып койду, аты дагы өзгөрүп кетти, Хажар ал Асвад, кара таш болупчу. Аны өбүшлүк сүннөт. Умар разиаллаху анху чоң киши эле, ошону өпкөн адамдарды түрүтүп баратканда, пайгамбарыбыз айтты: «Э, Умар, сен чоңсуң, адамдарга иза бербегин. Эгер ачык болуп калса, барып өпкүн, болбосо алыстан эле бисмилла, Аллаху акбар деп өп кой», — деди да. Дегенде, а ошондойбу, ошондой. Умар разиаллаху кулк мүнөзү башкача да го, сразу ташка карап туруп айтты: «Э, таш, сенде пайда дагы жок, сенде зыян дагы жок, сени өппөйм», — деди да. «Пайгамбар өппөгөндө, сени вообще өппөйт болчумун мен», — деди да. Али разиаллаху укту дагы айтты: «Э, Умар, андай дебе. Неге? Мында пайда дагы бар, зыян дагы бар. Кандайча? Эгер сүннөттү тирилтип, эч кимге зыян бербей өпкөн болсоң, кыямат күнү сага күбөлүк берет. Мен өпкөн сүннөттү тирилткен дейт. Адамдардын путуну дебелеп, кабыргасын түртүп, бакырып жатып барып өпкөн болсоң, карышыңа күбөлүк берет», — деди да. Ошондуктан ал жакка эркектер такын жакындабайбыз, макул? Демек, эркектер жакындады, аял такыр эле барбаң ал жакка, такыр барбаң ал жакка. Кечээ эле бирөө ушул намазканада айтат: «Мен боюм кичине, кайта кайта эле барсам, түртүп чыгарып коюп атат, кантип кирем?» — дейт. Максат эмне десем, үчүнчү жолу келишим дейт. Анан ар барганда эле кара ташка жеттимби десе эле, жетпей калып эле, ошого бир жетейин десем, баардыгы түртүп чыгарып коюп атат. Чоң болгондо эмне кылат элем десем, чоңдор жүрөт дейт. Максатың эмнеси? Максат жок да. Даанышмандар айткан: сен душманыңдын көптүгүнөн жеңилген жоксуң, максатыңдын жоктугунан жеңилдиң дейт да. Биз боюбуздун кичине абзаметке бара алган жокпуз. Сен максатың жок да, барганда эмне ого сыйпаш керек? Мына турбай, мына дубал, сыйпай бер жуга. Экөө бирдей эле, урматтуу тууган. Ошону элге түшүндүрө албай кыйналып атабыз да. Ошондуктан динсиздер эмне атат: сен ташка сыйынасыңар. Ташка эч ким сыйынбайт, урматтуу тууган. Биз Аллага гана сыйынабыз да, туурабы? Же ташка сыйынган келдиңерби? Аллага гана, урматтуу тууган. Демек, аны бисмилла, Аллаху акбар, максат аткарылды, болду, айлана бер, таваф кыла бер, урматтуу тууган. Ого барып сыйпалап кереги жок. Кечээ өзүмдө досум күчтүү да, оңой эле кирдим дейт, барып өпкөндөн кийин чыга албай калдым дейт. Кысып атат деп, болбойт. Эмнеге барбагыла дегениңизди эми түшүндүм дейт. Десе, бир досум жүрөт: «Жок, оңой эле экен, неме, адамдардын үстүгө чыгып алсаң, кете берет экенсиң, мындай эле көтөрүп эле жүрө берет экенсиң. Э, сен астында канча адам кыйналып атпайбы, э? Ошентип жетип алып, кимге мактанасың сен? Кимге айта аласың? Өптүңбү, өптүм. Канча арам кылдың, канча зыян бердиң, э?» Бирөөсү айтып атат: ушундай чыгып барасам, бирөө тартты дейт немемдечи, ихрамдан. Мындай карасам, башка улуттан кичине эле, кичине чыксам эле, менин көзүмдө экен дейт. Бирөөдүкүн көтөрүп чыгып келе берген да. Эми кимге мактанасың бул нерсени, урматтуу тууган? Ал жака кирбе, апалар дагы барба, урматтуу тууган, э? Зато таваф кыл, машалла, айлан, дуба кыл, Аллахтан сура. Кыргызча эле дуба кыла бер, Аллахтан сурай бер. «Э, Алла, мен ушинтип калдым, мага окшогон Кыргызстанда толтура, э, Алла, бизди кечир», — деп эле кыла бер ошону. Кудду баардык дубаны жаттап алгандай сурайт. Дамыла, бу жерде кайсы дубаны кылабыз? Мына дуа, ону билбейм да. Билбесең, кыргызча кыла бер деп атам го, э? Билбеген десең, неге кыргызча сурай бер, урматтуу тууган. Дуба кыла бер, машалла, Аллах тааладан сурай бер ошол жердечи. Жети жолу болдубу, бардагың замзам суудан ич, эки рекат намаз оку, кайра кир. Макул, тавафты көбөйтөлү. Баардыгы айтат да. Умра кылыш үчүн Айша мечитке барып, анан кийип, анан кириш керек, анан мындай кылыш керек, мындай кылыш. Атама, апама шариятта ажы бадал бар, умра бадал жок да. Бирөөдүн атынан ажы кылыш бар, эгер өкүм сизге буйруган болсо. Умра бадал жок да, урматтуу тууган. Сен умраны өзүң эле кыл дагы, тавап кылып туруп, ошонун сообуну багышта. Бирөө айтат: «Устаз, Куран башынан аяк окуп бүттүм, эмне кылайын?» — деди. «Ата энеңе багыштап кой», — десем, «Ата энем тирүү да», — дейт. «Ондо мага багыштап кой», — десем, «Жөн эле сүйлөсөңүз». Дагы эмне деп сүйлөйүн мен? Эй, биз өлүшүнү күтүп калганбыз да. Качан өлсө чай берип, өлсө Куран багыштап. Тирүүндө багыштап кое бер, кеткенде ала кетсин. Барып алып күтүп жатабы ошол жакта, качан жөнөтөт экен, кимден жөнөтөт экен? Тирүү кезинде ала кетсин, урматтуу тууган. Баардыгы макул, апалар, эжелер, баардыгы багыштайлы ошолорго. Баардыгын тирүү кезинде багыштай берели. Менин атым Бактыяр, мага дагы багыштаң, мен дагы муктажмын да, болуп кеткен жокпуз да, туурабы? Баардыгыбыз бири бирибизге багыштай берели. Алланын айкөлдүүлүгү баардыгыбызга жетет. Алла карим зат да, берешен зат да. Атын атап, атап, наргы жакпайт, ого эмес, андай эмес да. Баардыгы дуга кылайлы, сурайлы, урматтуу тууган. Ошондой жерге Алла Таала алып келди да. Алла айтып атат: «Сура, мен берем», — деп атат да. Аттың арман, сураганга даяр эмеспиз да, биринчиден. Экинчиден, кантип сурашты билбейбиз да. Дуа кыласызбы, колуң титирейт го. Ана сен өзүң кыла бер, таксыр, таксыр, мен айта албайм. Мен айт деген жокмун, дуа кыл деп атам, сура. Үйрөнөйлү, урматтуу тууган, намыс да, макулбу? Баардыгыбыз дуа кылып үйрөнөйлү.